Ташиев, өзүң эле айтып атпадың беле, Кемпир-Абадда 50 гектар жерди берип билбей деп. Отурдуң, атаң, апаң ыйлап, Садыр Жапаров, камакты көрдүң эле го сен. Колуңду тарт, харам бийлик, харам боюнча каласыңар. Вазир жакшы, хан жакшы дегендей, Адаханга окшогон бетиңе чындыкты айткан, жакшы жолду көрсөткөн адамың болсо, кайтып оңолот Кыргызстан. Мадумаровдон колуңарды тарткыла. Кыргызстан партиясынан алты эле адам барды. Силер ошончоңор, 90таңар, эмнеге алты адамды батырбайсыңар ал жерге? Ассалому алейкум, урматтуу мекендештерибиз! Биз мына Мадумаровду колдоп келдик. Мадумаровду өтө ак адам, өтө таза адам, мындай адамдар кем. Урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич, биз экөөбүз тең эле экенбиз, дос катары сизге айтып коеюн. Мына Кампироводко 6000 гектар жерге сиз кол койдуңуз протоколго. Мындай болсо, анда ар бир протокол койгон үчүн барыш керек ошол жерге. Эмнеге мындай протокол? Бул юридический документ эмес деп Садыр Жапаров өзү айткан. Бул юридический документ эмес, бул протокол. Протокол менен өзү бул намерение да, бул юридический документке кирбейт. Өзүңүз айтып туруп, кайтып муну эме кылып атасыз. Мен ойлойм, бул Кыргызстандан да тең эле протокол менен иш кылат го. Анда Кыргызстандын 50% адамына иш козгош керек болуп калат го. Протокол бул юридический документке кирбейт. Ошон үчүн биз мындай адамды ишине карап, адамдын эмесине карап баалайлы. Адахан Мадумаров 30 жылдан бери акыйкатты сүйлөп келатат. Биз ушу колдойбуз. Бул жерде мындай акыйкат болуш керек. Ошон үчүн биз сиздерден суранабыз, эч качан мындай кысым көрсөтпөй. Элдин 70-80% Адахан Мадумаровду колдойт, чынын айтканда. Бирок адамдар майлы, инсап берип, ушундай бир эме болуп турушат, чыдап отурушат, кой, ушул бийлик иштесин, буга да убакыт берели деп. Бирок мындай сиздер тоспоңуздар. Адахан Мадумаровду колдойбуз. Элдин баардыгы, менин оюмча, бул туура чечимге келет. Сиздерден суранабыз, ушу чечимди туура чыгарып, акыйкат менен чечип коюңуздар. Акыркы күндөрү болуп жаткан окуяларга байланыштуу мына бийликте турган жигиттерге айткыбыз келет. Бүтүн Кыргызстан партиясынын лидери Адахан Мадумаровго жок жерден шылтоо таап, аны прокуратурага чакырып, протокол боюнча күнөө таккандары бул туура эмес иш. Бул Адахан Мадумаров 30 жылдан бери чыркырап, чындыкты айтып, элдин көйгөйүн айтып жаткан жигит. Мамлекет деп, элим, жерим деп жүргөн жигит. Аны булар мындай кылып чакыртканды бул каралоо деп эсептейбиз. Мен ушу Садыр Жапаров менен Ташиевке кайрылып кетким келет: Мадумаровдон колуңарды тарткыла. Ал чындык үчүн, эл, жер үчүн күрөшкөн жигит. Андай нерселерге барбагыла. Протокол, канчама президенттер кетти, бул протокол деген такыр жоголбоду да. Булар эстафета катары бири биринин артынан бириге берип келатышат. Бул туура эмес. Жамгырдын жааганына карабай, күндүн суугуна карабай, мына келип отурабыз. Келишке туура келди. Адахан Мадумаровду биз 30 жылдан бери колдоп келгенбиз. Мына жашым 70ке чыкты. Ушул Адахан Мадумаров эч убакта мыйзамсыз иш жасаган эмес. Ошол 275 метрди тайна кылып туруп, ушул канча жылдан бери канча президент алмашты, эч кимиси эчтеке кыла алган эмес. Эгерде мыйзамдуу боло турган болсо, ошондо эле бир нерсе кылып жок кылмак. Эми ушул кылганыңар туура эмес. Ташиев, өзүң эле айтып атпадың беле, Кемпир-Абадда 50 гектар жерди берип билбей деп. Ал эми 50 гектар жер менен 275 метр жердин айырмасы бар. 275 метрди дагы мына лейлектиктер, көк таштар билет. Ошол кездерде ушунчалык баягы Тажикстан тосуп, кыйналып жаткан учурларда кыз келиндерди койнуна колун салып жөн өткөрбөй жаткан, эркектерди да керек болсо ушу чөнтөгүндөгү тыйынынан бери сууруп алып жаткан учурда эрдик кылып биздин лидер Адахан Кимсанбаевич барып туруп, ушул токтомго кол койгон. Протокол есть протокол. Өзүң айттың, Садыр Жапаров, бул протокол эч кандай күчкө ээ эмес деп өзүң айттың. Ошол сөзүң кана, каякта турат? Эми мындайчасынан айтканда, эптеп эле Адаханды жок кылыш болуп калыптыр да силерге. Биздин ишенгенибиз Адахан Мадумаров карапайым калктын көйгөйүн чечкен, мигранттардын көйгөйүн чечкен, ушу карапайым калктын таламын талашкан. Бизде бир гана ушул Адахан Кимсанбаевич калды. Ушул мен силерден суранат элем. Ушунчалыкка жетип калдыңар, биз дагы токтобойбуз. Биз баардык жака барабыз, баардыгына даярбыз, башыбызды да сайып койгонбуз качан эле. Ошон үчүн токтоткула, ошого окшогон сабатсыз нерселериңерди токтоткула. Ал эми биздин чыган жигиттерге эмне үчүн асыласыңар? Бакыт Калмаматов жатат, Күрөенов жатат, Жеңиш Молдокматов жатат. Ошолорду бейкүнөө, без ничего эле камап отурасыңар, без сураксыз. Ал кылганыңар жарабайт. Биздин башын көтөргөн чыгаан балдарыбыз иштеши керек. Ушундай чыгаан балдарыбыз керек бизге. Себеби азыр парламентте отурушат уурулар, бандиттер, түрмөдөн чыккандар, байлар, көпөстөр. Алар эмнеге барды? Алар бийликчилдер. Бийликтерин хоп леппай деп баардык токтомдорду өткөрүп беришет алар. Керек болсо, Теңир тоону да өткөргөнү калдыңар, керек болсо, Кемпирабадты да өткөргөнү калдыңар. Мына элдин баары билет. Керек болсо, Өзбекстанга канча гектар жер берип койгонуңардан бери билет. Биринчи баштаганда эле 1001 гектар жерди жөн эле карматып бергенсиңер. Андан бери азыр телефон деген бар, баардыгында тартылуу, баардыгыбызда, баардыгыбыздын жүрөгүбүздө бар. Адахан Кимсанбаевичке тийишкенге акыңар жок силердин. Биздин жүрөгүбүздөгү баардык көйгөйлөрүбүздү уга турган бир гана адамыбыз калган. Адахан Кимсанбаевичке тие турган болсоңор, анда капа болбойсуңар, бийликтегилер. Адахан Мадумаров бул 100 жылда бир жаралчу инсан, бул дүйнөлүк деңгээлдеги эң мыкты саясатчы. Аны мынау Садыр Жапаров былтыркы шайлоодо Өзгөнгө келгенде өзү айткан: «Мадумаров жөнүндө оюңуз кандай?» дегенде, бул эң мыкты кыргыздын алдыңкы бычакка сап уулдарынын бири, 30 жылдан бери оппозицияда жүрөт, эгер биз Мадумаровдой болгондо жоголуп кетет элек деп айткан сөзү бар Садыр Жапаровдунчу. Ошол сөздөрүн азыр ошо эстеш керек. Анан кийин ушул Мадумаров чындыгында акыйкаттуулуктун, чындыктын эталону. Өзүнүн 100 миңден ашуун шайлоочулары бар. Шайлоодо дагы мобу биринчи 130 000 добуш деп чыкты компьютерден, кийин компьютериңер өчө калып, 70 миңин калтырып койдуңар. Ошондо дагы биз сыздап сыздап кала бердик добуш бергендерчи. Анан кийин эми дагы ошол дагы болуп, эми мобу парламентке келгенде Мадумаров айтып атат: ушул немени конституциянын жолу менен иштейли деп атат. Убагында келгиле, 6-7 жаштагы балдар дагы 7:30да мектепке барып атышат деп, ошентип чындыкты айтып атса, ошону силер туура эмес түшүнүп атасыңар. Мисалы, мына Бакыт Төрөбаевке окшогон ошо мурдагы чимкирик депутаттар: эч убакта, Садыр Жапаров, ойлон, жакшылык алып келбейт. Бир убакта эгер башыңа иш түшсө, булар таштап кетет. Али вазир жакшы, хан жакшы дегендей, Адаханга окшогон бетиңе чындыкты айткан, жакшы жолду көрсөткөн адамың болсо, кайтып оңолот Кыргызстан. Ушуну туура түшүнгүлө, Камчы, Садыр, силер түшүнбөй атасыңар. Ушу элдин уулун, бизге окшогон энелерди көп какшатпагыла. Канчалаган энелер кечээ мына Өзгөндө 70-80ге чыккан энелер келген болчу. Бүгүн алар сууктан мынтип ооруп, бара албай, келе албай калышты. Дагы канча балдар келебиз деген, кое тургула дедик биз. Жөн эле биз барып кайрылып туралы, туруп тургула деп атабыз. Эл чыдабай калды. Азыр кымбатчылык, баардык, мындай эч убакта болгон эмес. Ошон үчүн ойлонгула, Садыр менен Камчы, көп какшатпагыла энелерди. Биз ошол Алланын аты менен ушул жерге чыгып отурабыз. Биз, энелер, жүрөгүбүз ооруп, ошо эң таза Кыргызстан боюнча, бүтүн Кыргызстан партиясы бирден бир жака десем, мен жаңылышпаймын. Садыр Жапаров менен Камчыбек Ташиев, силер мыйзамсыз эле отурдуңар өдөгө, ушуну бир билип койгула. Силерден корко турган жерибиз хам жок биздинчи. 600 000 гектар нерсени Кемпирабад да, башка жерлерди саттың, сени ким сурап атат? Эл шайладыбы? Ошол жерде чирип отурдуң. Атаң, апаң ыйлап, Садыр Жапаров, камакты көрдүң эле го сен. Ошол камакты көргөн адам, жакшы адамдарды эмне үчүн камайсың сен? Молдокматовду камадың, Бакыт Калмаматовду жакшынакайды, Кусан Асановду жакшынакай, боевой, жакшынакай эрктүү адамдарыбызды камай бересиңби? Немистер хам мондай кылган эмес. Акаев бийлигинде, Жээнбеков да, башка президенттерибиз да, Бакиев да ошол президент болгондо хам ушундай жаман нерсе көргөн жокпуз. Сен биздин бүтүн Кыргызстан партиясынын энелери жүрөгү ооруп, ыйлап, жамгырда мына жерде турабыз. Биздин эң таза Адахан Мадумаров Кимсанбаевичтей адам, таза адам битте калды. Битте десем, мен жаңылышпайм. Онун аркасында ошондой таза, жакшы мөлтүрөгөн балдар турат. Ошон үчүн акыңам жок, суракаям чакырбагын, тез тез ызатыңды билип кайтар. Садыр Жапаров, Камчиев, Ташиев, мен бүтүн Кыргызстан партиясынын атынан айтам, өзүмдүн атыман айтам, колуңдан келсе алып барып мени камап ташта, бирок ушундай таза адамга эч кандай тийишпегин. Колуңду тарт. Харам бийлик харам боюнча каласыңар. Кудай айтат экен, бирөөнү жазаласаң, жазасыз калтырба дейт экен. Силер жазасыз калбайсыңар. Өмүрүңөрдүн акырында силер жаза албасаңар, балдарыңар алат. Балдарыңар албай турган болсо, неберелериңер алат жазаңарды, болуп турбу. Силер канча пут тостуңар, ушуну Ак үйгө, парламентке алып барбашка куп пут тостуңар. А биз энелердин жүрөгү Аллахтан сурап атып, Аллахым ошол жерге жеткизип койсо, эми буну эми көрө албай атасыңарбы? А ол иштей турган адам. Акылың болсо, Садыр Жапаров, Ташиев, ушуга окшогон жакшы адамдарды жаныңа коюп алып туруп, мөлтүрөп иштебейсиңби, Кыргызстанды көтөрбөйсүңбү? Ошондо биз эми айтабыз рахмат деп. Эмнеге рахмат айтабыз биз сага? Биз барчу жерге батабыз, эч кандай сурак сабалың кылбагын. Ушул адам үчүн биз кайсы жол болсо эми барабыз. Сен Казакстандын неме мөлтүрүнө түшүп калбагын. Ошолор эми ошондой адамдарды какшаткан үчүн ошол жерге барды. Силерди дагы башка адамдар башка жака, шаарга даярдап койбосун. Жерди сатып атасыңар, элди сатып атасыңар, бар жокту кылып атасыңар. Силер эсиңер болсо, жакшы кылып кечирим сурап, жакшына кылып парламентке баягыдай кылып иштеткиле. Биздин Орозо айым айдай мөлтүрөгөн кызыбызга акыңар жок, тийишпегиле. Ондай кыз жаралбайт, жаралса эми эките, үчтө жаралат. Аябай жакшынакай кыз, онун жанындагы кыздар. Биздин Кыргызстан, бүтүн Кыргызстан партиясынан алты эле адам барды. Силер ошончоңор, 90таңар, эмнеге алты адамды батырбайсыңар ал жерге? Биздин интернетибиз бар жокту айтып берип атат силер үчүн. Эң сүйлөгөн, симпатичный, аккуратный, эли журтка о бүтүн Россияга теле турган Адахан Мадумаров Кимсанбаевич болот. Ошолорду колго алып, сен ушуну кыл, сен ушуну кыл, сен ушуну кыл деп отурбайсыңарбы? Колуңардан келбегенден кийин Садыр Жапаров, Ташиев, ана ошогон баягы Бакыт Төрөбаевби, баягы нөлдү билбеген акмак. Бириң уктап отурасың, бириң жвачка чайнап отурасың, бириң жайшиып отурасың, бириң наракаларды үгүттөп отурасың. 90таң, а силерди карай тургандар бар.